Арбузду кимдер жегенге болбойт? Арбуз организмди жүрөк оорулары, диабет, семиздик, рак жана картаюуга байланышкан көйгөйлөр сыяктуу көптөгөн оорулардан коргоого жардам берген пайдалуу заттарды камтыйт. Ал кан айланууну жакшыртып, кан басымды төмөндөтөт. Бул өзгөчө гипертония жана жүрөк кан тамыр ооруларынын коркунучу бар адамдар үчүн пайдалуу. Арбузду көп жегендердин кан тамырларынын абалы жана жүрөктүн иши жакшырат. Бирок көптөгөн пайдалуу жактарына карабастан, аны колдонуу айрым тобокелчиликтерге да алып келиши мүмкүн. Бул анын курамында витаминдер, минералдар жана ликопиндин ашыкча болушуна байланыштуу. Арбузду колдонуу төмөнкү учурларда сунушталбайт: кант диабети, канттын көп болгондугуна байланыштуу, заара чыгаруучу системанын оорулары, диуретикалык таасиринен улам, сиңирүү системасынын бузулуусу, ичтин катышы мүмкүн болгондуктан, аллергиясы бар адамдарга, экинчи типтеги диабети бар адамдарга арбуз жебөө сунушталат.